Ассалому алейкум, урматтуу Москвадагы мекендештер! Амансыздарбы, туугандар? Бүгүн биз город Реутовдо турабыз, проспект Мира 38. Бул дарек, бул жерде көпчүлүк билет, халал эттерди саткан биздин өзүбүздүн мусулман бир туугандарыбыз, мекендештерибиз ушул жерде иштейт. Ошолордун арасында 15 павильондо биздин Эсен деген ажы байкебиз иштейт. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам ва Иштериңиз жакшы? Алхамдулилла. Амансызбы? Аллага макталуу. Тынчсызбы? Шүгүр, шүгүр, алхамдулилла. Өзүңүздөр? Алып атасызбы кызматты? Барып келип калдыңыз Кыргызстанга. Аллага шүгүр, жакшы барып келдик. Сурагандарга салам деди, баарыңыздарга салам деди. Жакшы. Бирден жакшы комментарий калтырып, лайктан басып, тууган урук менен бөлүшүп коюңуздар. Себеби Эсен байкебиз, ажы байкебиз бул жерде кунажындарды, жаш кунажындардын этини атайын жумшак болсун деп ушул павильонго алып келип, ушул жерден таркатышат. 5 килограммдан таркатат, по Москве доставка бесплатно. Азыр номерлерди коюп койдук астына, ошол номерлерге кайрыла бересиздер. Бир катар ичини дагы көрсөтүп, сиздерге толук маалыматты азыр Эсен байкебиз айтып кетет. Бир катар көрөйлү анда. Жүрүңүздөр, бисмилла. Мынакей, биздин касапкана. Айтып кете бересиз, мына ушул эттерди каерден алып келесиз, кантип сойгулган, уже халалданып, толугу менен жооп берет да стандартка. Ооба. Бул эттер Алланын өкүмү менен Пенза шаарынан келет. Пензада татар туугандар бар. Кадимкидей эле биздин айылдагыдай эле мечиттери бар, намазкан. Ошондой жерде убойный цехте союлат. Буга кепилдик бар. Анан экинчи жагы Чувашиядан келет. Ал жерде да татарлардын айылы бар. Ошол айылда, ал жерде дагы ошол мусулман бир туугандар союлуп, текшерүүдөн өткөн, врачтардын контролунда документтери бар. Көп адамдар сурайт, халалбы депчи, адалбы депчи. Бул өтө жакшы, адамды сүйүндүрөт да. Ошондуктан эт маселесине келгенде ошо адал болушун бул болуш керек. Толугу менен кепилдиги бар экен да, туугандар. Демек, өзүбүздүн мусулман туугандар союп, ошол жерде бул Эсен байкеге тапшырышат экен. Анан өзгөчө жерин дагы бир жолу айта кетели. Мына эттерди карасаңыздар, мына сразу эле билинип турат, бул муздатылган, баягыда муздаткычтан чыккан эттер эмес, буларчы свежий союлуп алынып келинет мынакей. Ошондой эле мына сан эттер, бул жерде сан эттер, карчыгалары салынат. Кыскасы, кунажындын баардык бөлүктөрү, бул ассорти деп коебуз бул жердечи, аралаш. Бизде түштүктө даңгана деп коет, ошондой, бирок тазаланып салынат, чарымдар алынат, ашча жана томук, чоң чоң сөөктөр алынат. Ошого мына моюн эттери, төш эттери, мына карчыга, кол эти, сан эти, ошолор 5 килограммга ар бирине бирден салынып, 5 килограммга салынат, таразага тартылат. Анан таразадан алдаган да болбойт. Ошого биздин касап балдар 5 килограммдан бир аз көбүрөөк кылып салат. Көбүрөөк кылып, э? Ооба, туура дагы эмес, 5 килограммдан да бир аз көбүрөөк кылып салат, чтоб мындай таразадан алдаганда бул туура эмес болуп калат. Ошондуктан баардыгы туура болгону, иншалла, береке болот. Ошондуктан заказ кылып турсаңыздар, биз кызматыңыздабыз, иншалла. Мына, туугандар, көрдүңүздөр, өзгөчө кунажын этини, жаш кунажын этин издеп жүрсөңүздөр, мына жумшак, жумшактыгына, халалдыгына буюрса ажы абабыз сиздерге кепилдик берет. Себеби өздөрү барып союп келген жерге да баргансыз, Ооба. Ал жака барып келгенсиз. Жок, мен барбадым, балам барып келген. Балаңыз балам барган, барып көрүп келген, ооба. Жалган сүйлөгөн болбойт. Келишимди Балам балаңыз барып барып келген, көрүп, ошол ооба, жерден ооба. түзүп келишкен. Документтери бар этке. Врачтын контролунан өткөн, адалдыгына кепилдик бар, иншалла. Документтери деле бар баардыгы. Өзүбүздүн мекендештерди колдоп, өзүбүздүн байкелер, инилер ушул жерде иштешет. Мынакей, эт заказ кылсаңыздар, доставкасы бесплатный, бекер, Москва боюнча ташып, ошол өзүңүздүн районуңуздарга карап, мындай тизип, список кылып алып барып беришет. Ооба, 540тан баасы. Азыркы баасы, Азыркы баасы. Актуальный баасы 540. 5 килограммдан жогору доставка. Аралаштырып бересиз, 5 килограмм. Аралаштырып, баарынан салынат, баардык бөлүкчөсүнөн салынып берилет, иншалла. Өтө сонун. Туугандар, WhatsApp'ты коюп койдук. Жаза бересиздер. 24 саат жазсаңыздар, ошол өзүнүн убактысына карап жооп берет. Анан сөзсүз группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Мекендештер, айрыкча ушул халал жеген биздин момун мусулмандардын группаларынын арасында бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Бөтөн жерде аман болуңуздар, өзүңүздөргө сак, документке так болуңуздар. Буюрса, ушул өзүбүздүн мусулман туугандарыбыз үчүн ушул кабарды жеткизип коюңуздар. Бөтөн жерде аман бололу. Ишиңизге ийгилик, хажы. Алла ыраазы болсун сизден. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун, Алла өзү колдоп таяп жүрсүн. Берекесин берсин баардыгыбыздын тапканыбызга. Бөтөн жерде жакшы жүрөлү. Москвадагы мекендештер, документ жок кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса же өтүп кетсе же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвадагы хит болгон Мухидин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип тууралайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухидинге «Москабардан» деп чалсаңыз, по братски жылуу жумшак барып келесиз.